Ti ayılga girerge çeyin ile alıstan ulu manastın anın betmandayında turgan Çıngız menen aşımdın çokları görünöt. Güç menen dildin, kuat menen akıl daramettin garmoniyasın jaratılış özü belgilip körsötüp turganday. Aşım Jakıpbeков jazuuçu, кино драматург, ойчул. Ал чыныгы чыгармачылыктын ары оор, ары таза жашоосун жашады. А кишинин аталарынын бардыгы согушка кетип, жалаң эле апаларында калганда, анын апаларындагы эки апасы катуу оорукчан болуп, ичинде бир эле жаш келин болгон экен. Ошо жаш келинге үч үй бүлөнүн түйшүгүн артып, анын ичинде эркеги акем экен, акем болсо бир 7-8 жаштагы бала экен. А кечти бүт элдин баары ачка, эч кимде тамак жок, үйдө бир эле табак буудай болсо, келип фронтко деп бардыгын жана фронтко алып кетчү экен. А кечти биздин апабыз, азыркы баккан апабыз, бул кишинин төрөгөн апасы аябай катуу оорукчан болгон. Анан баккан апасы ал кечте аялдардын арасынан чыккан биринчи актив болуп, ошо кечте биздин кайненебиз атка минип изөөнөбөй болуп, эркектердин аткарган жумушун аткарып, күнү түнү талаада иштечү экен. Акем болсо кичинекей бала үйдө. Ушу баланы кантип курсагын ачырбай багып кетер экем деп апам күнү түнү ойлочу экен. Тамак жок, бир чоң казанга 2 литр сүттү аралаштырып туруп, тамак кылып анан түшкө рабочуйларга берет экен да, жумушчуларга. Жумушчулар болгондо эмне аялдар менен жаш балдар. Алар ошол ичип атып, анан бир күнү апам айтат экен, мага тамак алып бар деп. Ошо акеме. Анан ал киши бетонго көтөрүп алып, кичинекей да, бетон оор болуп кеткенге, мамин тип кыйшайып кетип атса, айылда Мырзагул деген согуштан келген бир буту жок киши атчан астынан чыгат дагы. Эй, сен эмне кылып барасың? Сен буудай урдап баратасыңбы? Я, деп камчы менен жана жаш баланын биягына чапканда, жаш баланын көзү балбулдап бакырып ыйлап, мен апама тамак алып баратам, тамак алып баратам деп ыйлаган боюнча апасына барат да. Апасына барса, апасы, мени ыйладың, ушундай жетимдиде киши ыйлатабы деп боруна басып алып туруп, апасы кош ыйлаган экен да. Анан баланын колунан эрштип барып, сен эмне үчүн фронттун баласын урасың? Мунун атасы согушта, апасы оорукчан. Сен муну урган үчүн жооп бересиң деп анан Мырзагул жаш баладан дагы тиги байбичеден да кечирим сураган экен. Устанын кезинде эми колунда жок. Бүтө кашкан метеп жоро жолдошторуна касатындагы шекерден тегирге деген китебинде бүт ошондо жазылганда ушунчалык кыйналып жүрүп, окуп жүрүп, окууду таштап кеткиси да келип метептер да. Ошондо апамдын айткан сөзү бар экен да. Айланайын ашым. Ушундай кыйынчылыктар окуп атырсың, окууңду таштаба. Кичи бир оңоло турган заман келер деп ыйлактап айткан экен да. Ошону эстеп алтып, кайта чымырканып окудум деп айтар эле. Жанымда басып жанашо жадырап гүлү караса жылдыздар көктөн суктанды жамалың сенден талаша эй аппагым бөлүнгөн элек таң ата. Ашымдын биринчи аңгемелери өткөн кылымдын 50-нчи жылдарында чыга баштаган. 60-нчы жылдары болсо бир нече китеби чыгып, ал сынчылардын жана окурмандардын көңүлүн бурду. Окуп биткенден кийин Алатыр журналында иштеп калды. Ошондо апам рахматына кемпир апабыз. Айланайын ашым, айылга келип тамсал. Тамсал берден анан кайга келсең кетер, акыр пенсияда ушул жерге келесиң. Ошол апабыздын сөзүн кыйбай, жумушун иштеп аткан жумушун таштап ушака келбеди. Ушундай кыйынчылык менен ушул тамда турбузду. Ашым Жакыпбек өзүнүн Шекерден теңири деген китебинде эскерип кеткенде астыма эки максат койдум дейт. Биринчиси ушул университетти бүткөндөн кийин шаарда калып чыгармачылыкты өркүндөтүп повесть жазуу, экинчиси айылга барып туруп мугалим болуп иштөө дейт. Ошо экинчисинин милдетин аткаруу үчүн, максатын аткаруу үчүн Шекерге келди 61-62 жылдары. Ошондо биз тетиги жогорку Дүйшөнүн мектебинен азыркы отурган контор болуп калды, айыл өкмөт болуп калды. Ошол мектепке көчүп келгенбиз. 7-класс болчу.
кичинекей өлкөдө жазуучуну чыгармачылыгы тойгузбайт. Ошондуктан жазуучу кандайдыр бир мамлекеттик жумушта иштеши керек. Ашым, мугалим, басмаканада, кийин 15 жылдан ашык Кыргыз фильм киностудиясында башкы редактор болуп иштеди. Ал коюлган милдетти тагаткарып, жоопкерчиликти мойнуна алып, берилүү менен иштечү. Ошондуктан өзүнүн чыгармачылыгына убактысы да, күчү да жетпей калчу. Ошол жакмыев түздөн түз кыргыздын кереметине мамилеси бар да. Анткени ошол ашыкем биздин башкы редактор болуп туруп, киностудиянын чоң чыгармачылык жаамаатын башкарып атканда, ошондо ошол убактарда кыргыздын чуудасы жаралганда. Анан кийин бул кишинин эмеги абдан чоң. Биздин кыргыз режиссерлору келип алып туруп атактуу болуп атканда баарларынын көкүрөгү баштары бийик асманга учуп бири бирин эме Төлөмүш Акеев, Мелис Убукеев, Базаров, Шамшиевдер, Эчи деген зарпал таланттар. Талант деген бул чоң амбиция да. А жазуучулар да ошол убакта редакция. Дидиченко, Чмойна, Ашым Жакыпбеков, Мырза Гапаров, Омор Султаров, Кеңеш Жүсүп. Кыргыздын эң кыйын чыгармачылык инсандар бар киносунчу. Анан ошолордун баарына амбиция, өзүнүн кызыкчылыктары бар. Өзүнчө топтор бөлүнүп алып келип, бири-биринен кыйын болушат. Анан ошонун баарын аябай тажрыйбалуу, рулевой болуп да өзүнчө башкарып, баары менен тил таап, баарын бир багытка буруп деген бул чоң кызмат болчу. Ошол үчүн ашыкем ушул бир багытка бурулган үчүн ушул кыргыз керемет жаралды деп ойлойм да. Анткени бул киши өзү токтоол болчу, өзү даанышман болчу да эч качан үнүн көтөргөнүн уккан жокмун мен. Мен үчүн ошол убакта жаңы келип редактор болуш деген мен үчүн үлгү болчу да бул кишинин жүрүштүрүшү, ой жүгүртүүсү, бүт өзүнүн ишке берилчи да бул ишти билген шашым чечилиш чыгарып атчу да акырын ойлоп туруп гана анан кийин салмактуу ой жүгүрткөнгө бизге түрткү болгон да дайыма ашыкем. Анан кийин мындай өзүнчө бир табиятынан бир өзүнчө кичине бир аристократизм эмеси бар болчу да. Мисалы ал убакта ЦК-дан чоңдор келип текшертчи да биздики фильмдерди кабыл алчу да. Усубалиев да келчи, Кеңеш Кулматов дагы чоңдордун баары эле келчи. Келип ошол фильм бүткөндө кабыл алгандан кийин канчалык кийин болбосо биздин чоңдор эметип атканга барып бүпүлдөп калышчу барып чыкты. Кошомат кылбайын десе дагы өңүнөн билинип турат да мынтип чоочулар да бул болсо эчтеке болбогон деп өзүн салмактуу кармап өзүнүн оюн так айтып эметип атканда өзүнчө туулбас аристократизм бар болчу да. Анан мен ошондо таң калчум кантип ушул жетим бала да ушинтип өзүн салмактуулукту өзүнө ушинтип тарбиялаган да эч кимге кошомат кылбай өзүнүн намысын бийик көтөрүп өзүнүн оюн түз айтуу да. Бул Шекер айылда өзү бир да орусу жок айыл, кыргыз айыл. Ушундай кыргыздардын арасынан улуу которумуз чыгат деп эч кимдин оюна келген эмес. Ал Лермонтовдун, Стефан Цвейгдин чыгармаларын кыргызчалаткан, анын Бейтааныш аялдын каты, Шахмат новелласы деген чыгармалары которгондору көркөм деңгээлде которулган. Андан кийин ашыкем Чикемдин чыгармаларын жалпы кыргызча которуп турду. Бул ушунчалык көркөмдүктө берилген, кээ бир окурмандар айтат, Чикем орусча жазгандан ашкенки кыргызчасы көркөмдүү деп ушундай баа беришет. Тасмаларда көп деле автор сценарий болчу эмес. Себеби кызматта туруп өз сценарийин түртө салууну туура көрчү эмес. Анын катышуусунда ыйык көл, көздүн кареги, айдагы жез кемпир, Салима тасмалары тартылган. Чыңгыз Айтматов менен Ашым Жакыпбековдун достугу жана ишмердүүлүгү өзүнчө сөз кылууга арзыйт. Ашым дүйнөгө белгилүү айылдашы менен сыймыктанчу. Ал өз каалоосу менен
Айтматовтун чыгармаларын кыргыз чалууну мойнуна алган. Бирок өз чыгармачылыгынын убактысын уурдап атканын ойлоптур. Ал кишинин табияты ушундай эле. Өзүнүн кызыкчылыгынан баалуу деп ойлогон нерсесинде талбай кызмат кылчу. Бул кабинет Ашым Жакыпбеков жана Манас кабинет деп аталат. Бул кабинетте ошо Ашым Жакыпбеков менен Манас кандалган материалдар илинген. Кирип ичине көрүңүздөр. Elimdi suram netesiz. Ama beni gelsiz adam değilsin be. Elimdi suram netesiz. Elsiz adam değilsin be. Canalık aratulumun. Senin manazın barında kongo kurduk salıpsın. Marabang çağab alıpsın. Oğandı çabdizden. Aşımdın Tengiri Manas romanı Kırgız adabiyatında çok açılış buldu. Ulu epostun Sagınbay Orozbakov, Sayıkbay Karalayev aytkan variantlarına Aşım Jakıpbekov'un da variantı koşuldu. At götün ne salsın, olcağı atın kılıpsın. Ara yerde sunulsun, emi manazın da. Gülüsün bir cezeki, atın da uygun çocuk. Cenk'e tayga buyur, gül, belsin bir cezeki. Aşkem dağı özünçe yazıptı, ben de yazıptım. Ökümüz iki başka yazıp, talk oladık. Anan akırında iki kişi birgip bir kara söz türünde bir nesen yazalmaydık. Kinonu yazsa mümkün buluşukmal, piyasanı yazıga mümkün bulur. Бирок мынау поэзия менен прозаны мындай эч ким жаза албайт экен. Биригип жаза албайт экен. Ошондуктан мен Ашкеге буга чейинде бир 2-3 сапар басма сөзгө бергенбиз. Бирок дагы бир бөлүмдү жазып берүүдөн мурун басма сөзгө Кыргызстан маданият газетасына мен баш сөз жазып туруп Ашкеге ушул ак жолго аладым. Ашкем жакшы деген Манасты. Bu kişi ayağın stilist bolçu. Yazıcı katarı bu kişide bunday bir tarıktı bilgen, saltı bilgen, cenakında sözdü bilgen, bunday bir mırktı stilist degen azı çanda bol oturgan. O sonunda bir Kırgızlarda bir 4-5 kadar kişi, o sonun biri Aşım Jakıpbek. Ana bu kitaptan çıkışı dağı kıyınçılıkla turup kaldı. Bu kişi en hoş 10-15 yıl kıynalıp yürüp yazsa, анан жазганы чыкпай атса, анан дагы бир кызы ошо Манастын миң жылдыгында ушундай эпоско баягы Манастын кара сөз түрүндө өзүнө көңүл бурулбай, анан ошо кайда капа болуп, анан бир күн айтты да, ак үйүнүн үстүнө алып барып туруп, ошо Тенгири Манастын кол жазмасын өрттөйм депчи. Эми бул эмне кыргызга керек болбосо мага керекпи? Ушундай мээнет болуп атса депчи. Китептин жазылып бүткөнүнө бир жылдан ашып кетти. İşlerken 8 yıl, 9 yıl oldu. Cömert'e koydu işlerimizde, 3 yıldan aşık etti. Buna başında Cömert'in yasakan işlerinin. O kitapki arın algan. Bunlar hem eskizler. Bunlar işler etti. Manas kitabın çıkarışka cerdan beri duran bizden ekranda garap söylüyordum. Bizden çıkan Atuğul жигиттер табылса, колунда күчү бар. Анда бир аз эмелер экен, мен жакында кыргыз рухуна дайынымды билдирем. Ошондо жардам беришсе, быйыл эле чыгарып берсе болот китеп. Аны Алишер Ишимов деген, анда ошо Таластын жигити экен. Ошол жигит мына анан бул китепти ошо 50,000 нускада чыгарып берди да. Анан дагы эми баягы тилекке каршы ашкал китепти көрбөй калды. Бирок анткен менен ашка маркасына мына Тенгири Манасы жазып калтырды. Аябай жакшы мындай мурас калды да. Прежде всего я хочу сказать, что я очень благодарна Богу за то, что Он дал мне таких родителей, как папа. И такой вот мудрый, талантливый, умный, интеллигентный очень человек. И такой добрый, любящий, в общем, ласковый, нежный, как моя мама. Я очень благодарна и за то, что как они, сколько они любви нам дали,
внимание, воспитание. Атам мени как өзүн баландай өстүргөн, тарбиялаган, анан ушу жалгыз кызын жакшы көргөн кызын мага берген ошого чоң рахмат. Чогуу экөөбүз шахмат ойночубуз, анан атам көп тамашалар берчи, анан ошо атам аркылуу кыргызстан улуу инсандан көргөнмүн. Чыңгыз Айтматов, Сүйүнбай Эралиев, анан Бексултан Жакиев деп. Ашым Жакыпбеков бул кыргыз чыгармачылык интеллигенциясынын ичинде абдан оригинал жашоочу. Анан бул кишинин өзгөчөлүгү абдан куйкум сөздүү, абдан остроумный. Анан ушу сөз сүйлөгөндө торой чалып, сөз сүйлөгөндө мындай адамды буруп астырбай, тең туштарынын ичинде өзүнчө өзгөчөлөнүп бөлүнүп турчу да. Мындай жоош жүргөн киши болчу. Сүйлөгөндө эле ошо чагылгандай чарт болуп кетчү да. Кыргыз прозасында Ашым Жакыпбековдун ролу эки нерсе менен белгисиз болот да. Биринчи, бул өзү прозаик болчу. Анан мунун тили өтө жогорку деңгээлдеги стилдин абдан жеткен бай, көп тараптуу, терең тили бар болчу да, көркөм тил. Ушул эки дубту ашкем 50 жыл мурун өзү олтурушкан эле. Бул эмен жыгачы 2000 жыл жашат деген сөз бар. Ашкем о дүйнө салыптыр деген суук кабарды укканда, ачык асман айрылгандай, кара жер жарылгандай болду. Бул Шекер айылынын урухуй трагедиясы эле. Кыргыз барда, кыргыздын тили барда, барсыңар силер өлбөс тирүүсүңөр сөзү менен өзүнө эстелик тургузушкан улуу сөздүн алпысыңар бирисиңер. Колдоруна курал кылып болоттон куч каламды, бойлоруна сиңиришкен бүткүл Айкөл Манас ааламды талантына таазим кылам аруак эскеремин Чыңгыз Ашым аталарды. Ашым өтө жөнөкөй адам эле. Ал бардык үчүн жанын бир гана чыгармачылыкка, ишке берчү дагы мактоого таңсык эмес болчу. Дайыма өз ишин так аткарган жөнөкөй кишилерге атак таң адаттагыдай кийинчирээк келет. Адабият жана искусство бийик максаттуу адамдарды жаратууга багытталган. Ошол улуу ишке Ашым өзүнүн сезимтал жүрөгүн, чевер колун аянган жок.